7-8 noyabr tarix jana ata babalar teskерүү күнү. Сыймыкка бөлүнгөн бабаларыбыздын бай тарыхы. Кыргызстанда 7-8 ноябрь күнү тарых жана ата бабалар тескерүү күнү катары быйылкы жылда экинчи жолу расмий белгиленүүдө. Айтылышы бир сөз, бирок мааниси 1000 жылдарга татыган бул расмий эскерүү күндөрү кыргыз элинин ташка аарткан тарыхында өтө орчундуу учурларды, талай кыл чайнашкан кыйын кезеңдерден өтүп, бүгүнкү көз карандысы мамлекет катары өз алдынча түндүк көтөрүп турган мезгилине чейинки окуяларды камтыйт. Тарых тандырбайт, таштагы жазуулар андан бетер буга илимге, Оргон эни сайгы жазуулары деген аталышта кирген. Кезегинде улуу кыргыз каганаты катары бүтүндөй Азияны титиретип, ооматыбыз жүрүп турган тарыхыбыздын бир үзүмүн чагылдырган жазуулар күбө. Ошол эле илимде бери алганда 3000 жылдык тарыхыбыз кашкайып жазылып турат. Тарых адам коомунун өткөндөгү жана азыркы учуру, коомдук турмуштун ар кыл формаларынын мейкиндиги, убакыт өлчөмдөрүндөгү өнүгүшүнүн мыйзам ченемдүүлүктөрү жөнүндөгү илим. Тарыхтын мазмунун адамзат турмушундагы өзгөрүүлөр, сакталып калган тарых эстеликтер менен булактардагы маалыматтар түзөт. Алар аркылуу элдердин, мамлекеттердин чарбасын, ички жана тышкы коомдук турмушун, тарыхый инсандардын ишмердүүлүктөрүн билебиз. Улуу ата мекендеги согушта нечендеген өмүрлөр кыйылып, ошол кездеги жапжаш ата бабаларыбыз кычыраган бойдон биздин жана азыркы Киевде жашап жаткандары үчүн курман болгон. Биз тарыхты жаратуучулар эмеспиз, бизди тарых жараткан. Эгер тарыхты билбесең, анда эч нерсе билбейсиң. Сиз тарыхтын бир бөлүгү экендигин билбеген жалбыраксыз. Тарыхты этибарга албаган муундун өткөнү жок жана келечеги жок.